Аласың да? Жумуш издеп келиңиздер. Ооба. Эми мен жумуштун шарттарын түшүндүрүп берейин. Биздин жумуш өтө татаал, бирок маанилүү. Анан бул жумушта сиз ар дайым сергек болушуңуз керек, тикениңизден тик туруп иштегенге туура келет. А, кечиресиз, канча саат иштейм? Бир суткада канча саат бар? 24. 24 саат иштейсиз. Уктабайбы? 24 саат боюбу? 24 саат жыл бою, эс алуу күндөр жок. Бизде эс алуу каралган эмес. Жок, мен өз убакытты эле карабайм. Мага чын айтсам, жумуш болсо болду да. 24 саат болсо деле иштей бересиз? 24 саат болсо деле иштейм. Иштейт, жумуш. Сизде карьерный рост деген сыяктуу бар да, өйдө көтөрүлүп кетип. Бул кызматта дипломат болуш абдан маанилүү да. Дипломатты билесиз да? Мен кесибим дипломат. Дипломатсыз, анда жеңил болот, жеңил болот. Анда бул жумуштачы, Бактөөлөт, сиз партнеруңуз менен иштейсиз да? Партнер менен. Партнер менен иштегенде тамактанасыз, албетте, ансыз кантип жумуш болот анан? Бирок ошо партнердон кийин тамактанасыз. Партнердон кийин. Партнердон кийин тамактанасыз. Мисалы, сиздин партнеруңуз баягы иштеп атканда ойго келбеген нерселердин баарын айтышы мүмкүн да, ошонун баарын жазганга туура келет. Ошондо алмак салмак болуп иштеп калабызбы? Жок, сиз эле иштейсиз. Мен эле иштейм? Сиз эле. Партнерум каякта иштеп турат? Бизде бир эле партнер болобу? Ушундай башаламан жерде иштейсиз да. Эми, байке, бир ойлонуп берсем кандай дейсиз, потому что мындай жумушка мен даяр эмесмин. Медицина жагын, финансы жагын, анан кулинария жагын дагы өтө ошол жака жакшы болушуңуз керек да. Укол, дары бергенди билесизби? Дары бергенди билем, бирок Укол салганды билесиз. Ошонун баарына укол, анан кулинария, тамак жасаган кандайсыз? Тамак жасаганга жакшы билем. Ошонун баары кирет да бул жумушкачы. Прям эң немелерди айтып турасың да, кулинария, медицина дегендер жаман көрчүмүн, чын айтсам, иттей жаман көрчүмүн ушулардычы. Жатаарда болсо элден кийин жатасыз, элден эрте турасыңар. Кеч жатып, анан кайра эрте туруппу? Эрте туруп, анан түнү бою ошол партнерду караш керек, ойго келбеген нерселерди да айтышы мүмкүн, ошого да даяр болушуңуз керек. Мен психолог болуп иштеймби? Психолог да болуш керек. Анан ойго келбеген нерселерди дагы жасашы мүмкүн, ошонун баарын көтөрүш керек. Аны деле көтөрө беребиз. Ошол себептен балким акча жагы жакшы болуш керек, э? Мына. Анан айлык төлөмү кандай болуп калат? Ошо, анан канча төлөйсүздөр? Айлык жок. Анан ушунча саат бою иштесем, анан мындай айлык акысын билсе да болбойт турбайбы, э? Жок, айлык берилбейт. Кандайча берилбейт? Мен кандай пайдам бар андай болгондо? Айлык жок. Айлык болбойт. Айлык жок. Мен жумушка киргенде акча үчүн кирип атам да бул жака. Өзүмдүн бир башка бир кичинекей бала болсом бир жөн. Анан мен айлык үчүн иштеген келдим да. Айлык акы болбойт мындай. Бир да. Биз азыр акчага иштейли, кийин акча бизге иштейт да. Тыйын жок да иш болмок беле? Болот экен. А сиз бир тыйын албайсыз бияктан. Бир тыйын? А эмне деген жумуш кылам? Может, партнерлордон акча аламбы же кандай? Эчтеке акча албайм. Албайсыз. Эчтеке. Албайсыз. Анда зачем мага? Бул жумушту айтайынбы, эмне деген жумуш? Бул жумушта апалар иштешет. Бул бала менен эненин ортосундагы сүйүүгө эч бир нерсе жетпейт. Апа, чоң рахмат мени Ушунча өстүрүп, ушунча мага берип, ар дайым карап, күнү түнү эс албай, тынымсыз мени карап чоңойтконуңузга чоң ыраазычылыгымды билдиргим келет. Чоң рахмат сизге. Баары бир канчалык аракет кылсак деле, адам эч качан акысын актай албайт да. Ак сүтүн актай албайт. Ак сүтүн актай албайт, бирок аракет кылабыз. Мен сизди абдан сүйөм. Ар дайым кел боло туруңуз. Мен сизди абдан жакшы көрөм. Барбаңыз. Ассаламу алейкум, ардактуу достор! Акыркы күндөрү аялдын баркын билбеген акмактардан ар кандай сөз угуп, жүрөгүм чыдабады. Албетте, аларга жооп катарында мен ушул чыгарманы жаздым эле. Анда окуп кетейин. Ачылып назик гүлдөгөн, аярлуу дайым сүйлөгөн апалар кымбат биз үчүн, артыгай турат дүйнөдөн. Ар дайым көңүл чөкпөсүн, асылдык урмат көктөсүн. Айтарым, эркек баарыңа, аялзат жашын төкпөсүн. Аялзат менин эжемсиң, ардагым кымбат энемсиң. Ар дайым адам болсун деп, аттиң ай кайгы жегенсиң. Аялзат аты өчпөсүн, акмактар айтып сөкпөсүн. Алмашкыс белек биз үчүн, аялзат жашын төкпөсүн. Ар дайым жолу оң болсун, айтканы акыл зор болсун. Аялга колун көтөргөн акмактын өзү кор болсун. Аялдык мээрим өлбөсүн, ар дайым аты төрдөсүн. Аялдын баркын билбеген акмактан кордук көрбөсүн. Аллахым болсун ыраазы ак жоолук аял затынан. Айланып эле кетейин, аялзат сенин атыңан. Аялдар бар үчүн дүйнө турат. Баарыңыздардан Аллах ыраазы болсун, ыйманыңыздарга ыйман береке берсин.